Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер коомдук биринчи каналдын эфиринде Данакер аттуу долбоорубузду көрүп жатасыздар. Бул программа ар бир адамдын жарандык укуктарын камсыз кылуу жана ошол укуктарды коргоо, камсыз кылуу жаатында жаралып аткан көйгөйлөрдү атап көрсөтүп, анын чечүү жолдорун издөөгө аракет жасайт. Бүгүн биз ден соолугунан, саламаттыгынан улам мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга мамлекет канчалык деңгээлде кам көрүп жатат жана аларга колдоо көрсөтүп, жардам кылуу жаатында эмгек укуктарын, социалдык укуктарын камсыз кылуу жаатындагы биз канчалык деңгээлде алдыга жыл алдык. Буга чейин жаралып келген маселелерди түбүнөн бери чече алдыкпы деген суроолордун тегерегинде сөз кылабыз. Анда эмесе азыр биз экранга назар салсак, алгач сүрөтүбүздү көрүп алып, андан кийин сөздү улайбыз. Бишкек шаарынын тургуну Үкөй Мураталиева экинчи топтогу майып. Анын айтуусуна караганда, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга мамлекет тарабынан көрсөтүлүп жаткан кызматтардын арасынан медициналык кызматтарга такыр көңүлү толбойт. Мен деле мына мисалы үчүн бир жылда 2 жолу мүмкүнчүлүгүм бар барып дары алууга. Бирок мен дарыны албайм. Дарынын тизмеси мага кереги жок. Көп учурда сага кереги жок. Мисалы үчүн жөтөлдүн дарысы, баш оорунун дарысы мага эмне кереги бар? Вот не надо. Мен барбайм. Анын айтуусуна караганда, көпчүлүк мыйзамдар кагаз түрүндө эле жазылып калган болбосо, аткарууга келгенде дээрлик шарттар түзүлбөй келет. Көп мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар медициналык кызматтарды колдонбойт. Эң биринчи көйгөй бул дайыма ошол шарттын жоктугу. Шарттын жоктугу биринчиден транспортко көз каранды, экинчиден ошол оорукананын ичинде шарттын түзүлбөгөнү. Мына кечээ эле бир ата эне келип кетти да, баласы детский церебральный паралич экен да. 1 жашка чыкмайынча биз диагноз кое албайбыз дейт. Бул ушу алгылыктуу медициналык деңгээлде кызмат көрсөтүүбү? Андан сырткары өлкөбүздө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызды мамлекеттик кызматка алууда бир топ жеңилдиктер каралган. Бирок мындай жеңилдиктерде мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз канчалык пайдаланып келүүдө, бул дагы өзүнчө чоң суроо жаратат. Социалдык өнүгүү министрлигине иштеп кеттим да. Мен мисалы үчүн менин милдетим дело производства болчу. Эгерде билсеңиз, бул деген кат менен общий отдел жүгүрмөй, кат таратмай, кайра чогултмай, этаждар деле монтип жүгүрмөй болчу да. Чынында мен биринчи кабатта отурганмын, орундугум бар болчу, мага керектүү кабинеттердин баары бар болчу. Бирок менин милдетим жүгүрмө. Анда суроо коюш керек. Мага ошол дело производства туура келгенде же мага башкача жумуш керек беле? Айзада Дүйшөбаева, Асан Конушбеков, Атайын Данакер программасы үчүн. Үкөй айым, мына өзүңүз отурасыз. Бул баягы бизде кырдаал ушундай болуп калып, азабын чегип атабызбы, же болбосо өзгөчө эле көңүл коштук, 20 жылдан бери какшап келген маселелерибиздин чечилишине себеп болуп атабы? Бул негизи адамдык укуктарды эң башкы биринчи орунга коюп атабыз. Ар бир мекеме колунан келишинче аракетин жасап атат. Негизи социалдык өнүгүү министрлиги биринчилерден болуп ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды жумушка алуу боюнча демилгени көтөрүп чыккан. Азыр мен жакшы угушум боюнча госрегистрдагы жумушка мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды алыптыр. Эми колунан келишинче аракеттерди кылып атат. Баягы көйгөй көп болгондуктан ошол көйгөйдү туура чечүүгө менимче анча тажрыйбанын жетишпестиги. Албетте биз чет өлкөнү көп мисал катары келтиребиз, бирок биз билебиз, чет өлкө башка, Кыргызстан башка. Демек, Кыргызстандын деңгээлинде колдон келишинче жаңы методикаларды колдонуп, кандай шарттарды түзүү мүмкүнбү? Мисалы үчүн, мен өзүм жөнүндө сөз кылдым. Албетте мен Бирок жеке эле сиздин окуяңыз эмес да.
ооба Сизеңди ушундай кырдаалга кабылып калган башка да жарандарыбыз бар да. ооба туура. Мисал үчүн жана медицинага кайрылсак, көп адамдар өз учурунда, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар өз учурунда медициналык кароодон өтпөй, дарыланбай, анан көз жумуп аткан учурлар да болуп атат да. Демек, бул майыптыктан эмес, ошол шарттын жоктугунан барбай калып, көрүнбөй калып, анан баягы ден соолуктун начарлашы болуп атат. Калгага мына канча жылдан бери өзүңүз ушул алкакта иш алып барып, далай маселени көтөрүп башында жүрбөдүңүзбү? Өкмөттүк деңгээлде, башка парламенттик деңгээлде бул маселеге момундук көңүл буруп атабыз, биз моуну жасап атабыз деген сөз көп. Бирок жыйынтыгына келгенде үкөй айым өңдөнүп, бүгүн мындан улам биз момунтип такалып калып атпайбызбы деген окуялар аз эмес да. Негизи ар бир иштин негизинин мыйзамдуулук өлчөмдөрү болуш керек да. Жогорку кеңеш кабыл алган мыйзам болобу, же мамлекеттин президенти кол койгон указбы, же премьер-министр кол койгон токтом болобу, ушундай укуктук негиз болуш керек да. Мен эми мына быйыл буюрса Кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүгүн 31 августта 25 жылдыгын белгилеген турабыз. Ушул кездерде Кыргыз мамлекетинде майыптарды колдоо боюнча, майыптардын укугун, укук жендемдүүлүгүн кеңирилетүү боюнча президенттин указдары чыгып атты, жогорку кеңештин мыйзамдары чыгып атты, премьер-министр бир топ токтомдорго кол койду. Бул жагынан негизибиз жакшы эле деп айтам да. Мен көп Борбордук Азиянын мамлекеттерине салыштырганда бул тарабынан Кыргызстан алдыда турабыз. Муну ачык айтыш керек да. Бирок кептин баары ошол мыйзамдардын, токтомдордун толук кандуу аткарыла албай атканында болуп атат да маселе. Мисал үчүн жана өкөй кызыбыз айтып атпайбы? Эмгек боюнча айтып атат. Эмгек жөнүндө кодекстин 314 статьясы бар. Ошол жерде айтылат, менчигинин түрүнө карабай, эгерде эмгек жамаатында 20дан кем эмес адамдар иштесе, ошонун бирөөсү майып адам болуш керек. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам болуш керек деп жазылганда. Эми бизде Кыргызстанда канча мамлекеттик, жеке менчиктик, акционердик ар кандай эмгек жамааттар көп болуп атпайбы, бирок майып адамдар иштеген ишканалар, уюмдар бирден экиден эле саналат. Бул дагы ошол жанагы мыйзамдын толук аткарылбагандыгы болуп атат да. Мен ушундан көрөм. Дастан мырза, ошол жазып коюп эле, мынакей биз жазып койдук, жазып койсок эле жетет деген психологиядан арылбай атабызбы? Же ошону аткара турган адамдардын мамилесиби бул? Жок, бул жерде эки маселе бар. Мыйзам чыккандан кийин сөзсүз өкмөт республикалык бюджетте ушул норманы кандай аткарыш керек, ошого акчаны бөлүш керек да. Негизи бизде мыйзамдар действительно мындай жакшы болуп атат, бирок тилекке каршы акча жактан кичине тартылыштар болуп атат да. Ошон үчүн мисалы ишканаларда, мамлекеттик ишканаларда ушундай атайын инфраструктура жок, же жумуш орношконго атайын мындай инструменттер жок, ошол эле атайын программалар жок, ушундай да. Биз 2015 жылда июль айында бир мыйзамды чыгардык. Бул административдик кодекске толуктоолорду киргиздик. Ошол негизинде азыр мисалы ошол эмгек кодексти бирөө аткарбай калса, же мисалы башка мындай бир топ ишкана мындай куруу болсо, инфраструктура түзүлбөсө, анда ошол мамлекеттик кызматкер же жеке менчик уюмдун кызматкер алар жопко тартылат. Ушундай факт болсо, мисалы азыр Укей Мураталиев ушундай мисалы азыр жумушка барса, орношконго, аны бирөө албаса, мага кайрылса, биз ошону көтөрөбүз. Кайрылгандар болду андан бери? Эми ошондон бери билесиз, шайлоо болду, азыр шайлоодон кийин эми акырындан кайрылуулар түшүп атат. Биз ошон үчүн ГРС менен атайын биринчи проектти кылдык. Мен билгемче где-то 50 кишинин ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды биз орноштук. Дагы ушундай проекттер
бар, идеялар көп, бирок азыр акырындан аны кылабыз да. Жаңыл кошуласызбы же кандай деп жооп берсе болот? Мен да кошулам. Бүгүнкү биздин коноктордун айтуусу боюнча негизи бизде мыйзамдар жакшы жазылган. Бардык мыйзамдар, токтомдор, президенттин указдары бардыгында негизи ошол бизге ишке ашыра турган нерселер жазылган. Бирок тилекке каршы бизде жана министрликтер менен ведомстволордун мындай комплекстүү иш алып бара албайбыз да. Мындай координациялоо жана комплекстүү иш алып барышыбыз керек. Анткени ар бир министрлик өзүнүн компетенциясына кире турган иштерин алар мүмкүнчүлүгүнө жараша аткарып атышат. Бирок ошол бул жерде контроль, анан мониторинг кылыш керек да. Негизи ошол баалоо жакшы жүрбөй атат да. Жумуш этабы менен болуш керек, системалуу болуш керек деген нерсе. Система, мына мисалы программаларды ишке ашыруу боюнча биз ар бир программаларды мисалы мониторинг баалоо жүргүзүшүбүз керек да. Иш жүзүнө ашырып атабы депчи. Анан мына мен айтып кетчү нерсе 2014-жылы, 2015-жылы биз өкмөттүн отурумунда ушул программалардын ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын ошол жазылган программалардын аткарылышы боюнча каралды 2 жыл. Андан кийин мына февраль айынан баштап биз мониторинг жүргүздүк, жерлерге чыгып мониторинг жүргүздүк. Мына бул жерде биринчи иретте бул инфраструктура ылайыктуу болбой атат да. Ошол себептен ишке ашырылбай атат да. Мисалы медициналык мекемеге же социалдык мекемеге бара турганга инфраструктура жок. Ага кирүүгө, анын ичинде мына Укей Мураталиева айтты, бизде иштеп кеткен, мына мен башкармалыкта иштеген. Негизи мындай шарттарды түз бергенбиз Укейге, бирок биринчи иретте мамлекеттик кызматка келгенде бул дело производстводон башталат. Себеби поток документ келет, толтура документтер. Бул деген биринчи иретте документтерди мындай баалаш керек. Шарты менен деп коелду. Бирок жанагы сиз айтып аткан мисалы мүмкүнчүлүктөр жок, инфраструктураны түзө албай атабыз. Ушул саламаттыгынан жабыркаган адамдар каалаган учурунда транспорт менен керектүү жерине жетип, анан керектүү мекемеге кирип чыкканга дагы ыңгайлаштыра албай атабыз деген сөздү бир мен уккандан эле ошо журналист болуп иштей баштаганым 15 жылга чукулдады. Ошондон бери ушуну сүйлөшүп келатабыз да, болбой атат, жасай албай атабыз. Пандустар коюлбайт. Бизде негизи жергиликтүү органдар ушундай инфраструктураны түзүш керек да. Анан троллейбус боюнча жергиликтүү органдар кылыш керек да. Азыр Бишкек мэриясы мисалы 50 троллейбусту алып атышат, атайын ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ылайыктуу ушундай троллейбустарды алып атышат да. Негизи ошол жерден башталат да. Жергиликтүү органдарда бюджеттер аз билесин. Не то что ушундай инфраструктура керек болсо, кичинекей тротуарга даже акчасы жок боло, ушундай жергиликтүү органдар бар бизде. Бирок эми ошондой эле чакан мүмкүнчүлүк менен башка бир мамлекеттерге барсаң жөнөкөй эле баягы жолдун кырын жасаганда, жолдун жээгин жасаганда жөн эле ойлонуп эле бир жакшынакай шарт түзүп койгондор да бар да. Айсипа эже. Карап көрсөңүз, Министерство образования окутуучу жай өзүнчө иштейт. Министерство социальной защитага башы ишпейт. Экинчиден жанагы дагы бар Министерство здравоохранения, ал өзүнчө. Анан жанагы архитектура ал өзүнчө. Биз уже канча жылдан бери ушул жана СНИП дегендерди законду мен чыгартканда эч бир иштебейт. Ушул анан биринчиден айтар жанагы стандарт деген кошулбадыбы? Стандарттын ошого киргизилген эмес эме депчи. Например, азыр өзүнчө бир ком эме ачса, аптека эме ачса, ошо майып кирип, ичине эме коляска менен кирип айланып чыкканга ошого түз бериш керек да. Ошолор жок. Бул эмне үчүн иштебей аткан себеби булар бири-бири менен, бул ар бир министерство бири-бири менен байланышып иштешпейт. Экинчиден айтып атабыз го, жанагы закон бар тигүү деп. Ар бир министерствонун өзүнүн положение, өзүнүн закону бар. Өздөрүнчө принимать этилген. Бирок эч убакта бул эме финансовый жактан бөлүнбөйт. Биз ушундай нерселерди айтып отуруп, мисалы ар бир министрликке деле тапшырмалар кезегинде токтом аркылуу дагы берилип жүргөн мезгилдер болгон да. Мына жергиликтүү бийлик жетектеген органдар дагы ушуну колуна алсын жана башка деген нерселер бар. Анан биз ушул программаны уюштуруп атып,
ушунчалык мындай кыйын болду да биз ушул мамлекеттик органдарга чалып ушул маселе боюнча сиздердин өкүлүңүздөр келип катышсын, ушул жарандарыбыздын суроосу болсо жооп берсе жакшы болот эле десек, мына социалдык коргоо, социалдык өнүктүрүү министрлигинен башкасы биздин деле тиешебиз жок дегенге чейин барышты да мисалы. Албетте баш оорубагандын Кудай менен иши жок деген көрүнүш ошол биздин адамдардын мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга түздөн түз тиешелүү болуп калат. Анткени бизде баардык эле токтомдордун баардыгы аткарылган жери жок. 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл өткөндөн кийин биздин колубуздан келбей калды, анан каражат жок деген сөздөр айтыла берет. Менимче ар бир адамыбыздын ушул ар бир Кыргызстандын жараны жүрөгү менен сезип, мындай бул ушул көйгөйдү ар ким өзү жүрөгү менен сезип аткарууга аракет кылса жакшы болмок. Болбосо, мынакей Дастан Далабаевич айткандай, жакшынакай нерселерди жазышат. Анан ар бири өнөгүлүк бар да бизде компания. Бир компания башталганда, ой мындай кыла коебуз, тигиндей кыла коебуз деп айтылат. Чын эле Асипа эже айткандай пандустарды мынакей 1 жыл, 2 жыл жалаң пандус жөнүндө сүйлөшөбүз. Аягында жыйынтыгын азыраагы жакшыраак болот да, калганы такыр туура келбейт. Ал эми кызматка мындай ар бир жаранды багыш керек да. Бүгүнкү күндө прожиточный минимум деген бар, потребительский корзина дегени бар. Баягы мамлекеттен жөлөк пул беребиз деп биздин министерство өзү берип турат. Бирок бул жетишсиз да. Ал эми ар бир ошол жарандын мындай акыл эси менен иштеген, мындай буту баспаган менен абдан сезимтал адамдар бар. Алар иштеш керек. Алардын иштегенге жанагындай чектөөлөр болуп калат, мүмкүнчүлүк болбойт. Изилдегендердин баягы отчетунда жүрүп атат да, биз туура мамлекет баягы адамдардын саламаттыгына жараша, алардын аал акыбалын дааналап билип туруп, анан кийин ошого жараша шарт түзүп, коргоого алып, жардам бериши керек деп атат да. Бирок экинчи жагы болуп атат, биз ушул адамдарды ушундай саламаттыгы ушинтип калды, бул баланчанчы группадагы майыптыкты бердик деген документти колуна карматсак, ошол иш берүүчүлөр тескери кабыл алат экен ушуну депчи. Анысы туура. Качан гана тиги мындай сыртынан даже мисал үчүн майыптыгы болгондо ар бир жеке ишкерлер толугу менен эле сүйлөшөрүнө көзүм жетпейт. Отворот поворот. Биздин өкмөттүк ишканаларда эле чыдасаң чыда, чыдабасаң жок деген мамиле көп учурда болот. Ал эми сөздүн ачыгы да мындай. Жада калса майыптыгы жок эле, жакшынакай эле жаштарыбыз деле ишке орношо албай жүрбөйбү? Анан майыптардан ким алат анан жумуш коңгой менен? Азамат, ушул ишке орноштуруу жагынан келгенде өткөндө бир экөөбүз маектешип калганда бир топ маселени айттыңыз эле да, өзүңүздүн башыңыздан өткөн. Бул көйгөйлөрдүн баардыгы өтө баягы кантсам курч маселе. Мисалы ошол эле учурда мен өзүм жөнүндө айтсам, мисалы чыгармачылык жак жаатта, мисалы телевидение же радио жак жаатынан келгенде сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүк чектелген адам дегенде эле тез мындай бөлөк ойлор пайда болот да. Мисалы биринчи топ десең эле бул адамдар эчтеке кыла албайт, же болбосо үйдө жөн эле отуруш керек. Жок, бирок адамдардын биринчи группта майып болосуңбу, экинчи топто болосуң, бирок сөзсүз түрдө сен дагы өзүң мамлекетиңде жашап жаткандан кийин өзүңүн мамлекетиңе да сөзсүз түрдө салым кошуш керек. Ошол жактан келгенде, мисалы жумушка орношуу маселеси келгенде баягы чоңдору болобу же жетекчилери болобу кирип сүйлөшкөндө ар түрдүү шылтоолор айтат. Мисалы мен өзүм ошо алып баруучу жакта журналистика жакта жүргөндөн кийин баягы кайсы радиого келгенин атабай эле койм, бирок мамлекеттик телерадио компаниянын директоруна келип мен ушундай алып баруучу болот элем, журналист болуп кыргыз эли үчүн кызмат кылыш керек, кандай мүмкүнчүлүктөр бар, мен иштесем болобу деп келсем, ошол байке дагы жумушкалардын алдында ар түрдүү критика менен жумушка албай койгондо, мисалы шылтоолору көп, мисалы вокал алышың керек, же мынтишиң керек деп. Ошол эле учурда ал мамлекеттик жактан жумушка албагандан кийин жеке менчик телевидение, радиого жумушка баргандан кийин аяк жакта дагы буттоосулар болду өтө көп. Ошол эле учурда телевидениеге же радиого жумушка албай ар түрдүү шылтоолорду айтып, мүмкүнчүлүгү жок, эртең келиңиз, бүрсүң келиңиз деп. Бирок эгерде адам өзү чын жүрөктөн аракет кылып, баягы алма бош оозума түштө отура бербестен аракет кылса, ийгиликке жетет деген ойдомун да. Азыр мен мисалы мамлекет жактан баягы эжелер айтып жатат, мүмкүнчүлүктөр болуш мүмкүн, закондор кабыл алып жатат. Бирок ошо закондор алгандан кийин алардын баары куру закон да. Мисалы телевидение келип же радио келип же бир камера келип, алардын алдында министрлер же депутаттар баягы куру намыс менен жөн эле айтып коет. Чындап келсе долбоордун баардыгы жазылат да, баракта калат. Чындап келгенде алардын баардыгы иш жүзүнө келгенде эч кандай нерсе ишке ашкан жок. Эч ким иштебей эле азыркы учурда кайсы жакка жумушка барбаган көз жумунда эле калып калып атат да. Тил сайлай берет, бирок чындап келгенде кол менен ал иштин баарын жасабай ататтар. Дастан Далабаевич,
Азыр баягы парламент бул өкүлчүлүк орган катарында мурдагыдан кыйла күчтүү орган болуп турат да. Көп маселеге түздөн түз кийлигишүү аркылуу далай маселеге баягы өзгөртүү киргизип, жаңыча нукта иш алып баралы деген негизге кийлигише алат эле. Анан кандай ойлойсуз? Азыр саламаттык сактоо системасына дейли, билим берүү системасына дейли реформа кылалы, тигини жаңырталы, муну жаңырталы деген сыяктуу программалардын алкагында ошол майыптыгы бар адамдардын кырда жагдайлары канчалык деңгээлде эске алынып, анан системалуу иш жүрө тургандай маанай бар азыр бизде? Эми эске алынып жатат, ар бир ошол эле өкмөттүк программада жазылган. Бирок тилекке каршы мен айткандай ошол эле маселе акча жактан көп проблема болуп атат да. Эми биз мүмкүнчүлүккө жараша албетте мыйзамдарды көзөмөлдөп атабыз. Мен дагы бир топ мындай кеңеш катары ушундай өкмөткө берип атам. Мисалы бүгүн дагы сахарный диабет менен ооругандар жөнүндө мен бир жакшы мындай кеңешти бердим. Ушундай рекомендация берип атабыз. Эми тилекке каршы бизде мен билбейт экенм, азыр жаңы премьер-министр келди, ошол менен жолукканда ошол боюнча биз дагы сүйлөшөбүз. Как раз менде бир идея бар. Майыптык маселе боюнча ушундай кеңешти өкмөт деңгээлде ушундай биз түзсөк, ошол жерде ар кандай коомдук уюмдар, коомдук фонддор ошол жерде вице-премьер-министр менен, премьер-министр менен кача бир квартал сайын ушундай жолукса, ушундай маселени айтырып турса, мен ойлойм, бул туура эле болот да. Ушундай сунушту мен премьер-министрге берем. Ошол жерде коомдук уюмдар кайсы мыйзам иштебей жатат, кайсы токтом иштебей жатат, ошол жерде айтса болот да. Ошонун күчү жетиши керек, Бу жерде мындай болуп атат да. Мен өзүм майып болгонума бир топ болуп калды да. Мурун иштеп жүргөм. Мага эч ким мындай майыпсың деген уккан эмесмин. Анан азыр эми майыптар ойлогом да, Советтер Союзунда мен жаңысы эле майып экенмин деп. Анан көрсө майыптардын көпчүлүгү эчке чыкчу эмес экен да. Эми мынандайда биз ушу канчадан бери айтып эметип атабыз, бирок майыптардын өзү көпчүлүгү үйдөн чыкпай калгандан кийин уже көбү окуулары деле жок азыр. Мына 20 жыл болду. Мурун окутуп майыптарды окуткан окуу жайлардын баары талкаланган жок. Азыр инклюзивный деп койду, аянге ийне тасыган алып баргандарга окуу. Майыптардын көпчүлүгүнүн баары грамотный эмес да, мынча айтканда. Ошолорду окутушубуз керек, ошолорду үйрөтүшүбүз керек. Жана жумушка ал деп атабыз. Жумушка алганга мындайча айтканда жумушка адам өзүн сатат да. Мен ушу барып мындай иштейм деп. Көпчүлүк мен эсилдесем заявление жазганда да билишпейт, жана жумушка орношкондо. Биз ошолорду майыптарды окутушубуз керек. Биринчиден. Экинчиден жанагы эл мындай орусча айтканча общество деп коет го, биздин калкты үйрөтүшүбүз керек. Мындай телевиденияны көп беришибиз керек. Ушундай белгилүү майыптардын өзүн чыгарышыбыз керек ба иштеп жүргөн. Анан кийин мына мен өзүм күбө болдум. Канча жыл иштеп жүрүп эч билбептирмин. Министерствого социального развитияга жана наблюдательный советке былтыр мурункусунда да иштегем, азыр дагы. Анан аянге жалаң быйыл жакында жалаң соолор келиптир. Соо адамдар бөлөк жактан келишиптир. Анан мен бул министерство момундай болуп иштейт, тигиндей болуп иштейт деп үйрөтсөм, эми бул майып дегендей кылып мени мамиле башка. Бул майып эмне эчтекени билбеген, эми бизди үйрөтөт дегендей. Ошону өзүм сездим да. Эми карасаңыздар, ошон үчүн бул эл калкка дагы ошо майыптарды көрсөтүшүбүз керек. Чтоб эл билсин, майыптар деле ушундай баш деген нормальный монтип иштесе болот экен дегендей кылышыбыз керек да. Калгага бул баягы социалдык өнүктүрүү министрлиги же болбосо тийиштүү орган тарабынан кайсы бир адамдын саламаттыгына жараша карап туруп майыптыкты бериш, бул ушу мамлекет жардам бериши керек деген гана сөздү аныктай турган категория болуш керек да. Калгандын баардыгында ал эч кандай айырмачылык же артыкчылык же кемчилдик боло турган фактор болбош керек да булчу. Эмне үчүн мындайга жол берилип кетип атат? Жана бул жерде сөз болуп атпайбы? Азамат айтып атпайбы? Адам майып болуп калгандан кийин деле аракет кылса,
окуй да алат, билим да алат, ылайыгына жараша айлана чөйрөдөгү адамдар колдоп, жакшыраак мамиле кылса, жумуштап дагы иштей алат деп. Эми бул проблема бүгүн эле чыга калган жок. Бирок биз ошону чечели деген аракетибиз сөз бойдон эле болуп атпайбы? Ошол өкүндүрөт да, булбу? Жана бирде Асип эже менен депутатыбыз Дастан Далабаевич айтып кетишпедиби? Президенттин астында же премьер-министрдин астында майыптардын иштери боюнча кеңеш болсо, же координациялык кеңеш болсо дурус болот эле деп. Бул бүгүнкү күндө керек, бул илгери 1995-жылдын 28 ноябрында ошол кездеги президент указы менен түзүлгөн. А дегенде кеңеш жакшы иштеген, 2 жыл, 3 жыл жакшы иштеп турду. Андан кийин эле акырын-акырындан начарлап, областтардан келгендер бир отчетторун берип коет, кетип калат. Ушинтип отуруп анан кийин токтоп калган. Эми азыр ошол маселени кайра жаңылап туруп, жаңы идеялар менен толуктап туруп ошондой кеңешти Дастан Далабаевич айткандай, балким премьер-министрдин астында ушул кеңешти ачсак, ушул кеңеш толук кандуу иштеп берсе жакшы болот беле деп ойлойм да. Бул мамлекет тарабынан жана мыйзамдар кабыл алынып атат. Бул жерде кеп ачыгын айтыш керек. Бул өткөн чакырылышта да, мына кийинки чакырылышта дагы Дастан Далабаевич майып адам, майыптардын ичинен бизде депутат болуп иштеп атат. Закондордун жакшы, майыптардын кызыкчылыгын колдой турган мыйзамдар кирип калды азыркы. Бул өткөнкү чакырылышта да, мына бул чакырылышта дагы мыйзамдарга толуктоолорду киргизилип атат. Жанагы административный кодекс. Турмушта иштеши деген маселе турат азыр. Жанагы июль айында деп Дастан Далабаевич айтпады бир мыйзамга толуктоо киргизилди деп. Ушул закон буюрса ишине кирип кетсе, анан ар кайсы тепкичте отурган чиновниктер өздөрүнүн милдеттерин аткарып баштаса болот эле да. Муну эми кээде айтып калабыз да, бул кийинки кезде ушундай болуп калды. Совет бийлигинин кезинде деле ушундай азап күндөр бар болчу. Мисалы үчүн мен ошол кезде университетти артыкчылык диплом менен бүттүм. Иш сурап барсам, ишке алмай жок, барып матрастик, жууркан тиктеп койду. Караколдун үйрөт өндүрүштүк ишканасында 2 жылга жакын матрас тигип, жууркан тигип, посылочный ящикти жасап ушундай кылып иш кылдык да. Азыр жумушсуздук көп болуп кеткенден кийин ал азаптар майыптар үчүн дагы көп болуп кетпеди. Айтайын дегеним, мисал үчүн биз дайыма жумушка орношуп атабызбы же да башка максаттар барбы? Биз ойлонушубуз керек. Диджей болуш үчүн да, мисал үчүн диджейликти алсак, кандай сапаттарга ээ болуш керек? Ошол жумушка орношуп аткан адам. Бул жакта жумушка тиешелүү сапаттарды санайбыз дагы, эч ким майыптыгы бар же жок болуш керек деген сөз жок. Бул жерде бизге тоскоолдук кылган көп учурда майыптыкка болгон көз караш жана ишенбестик. Мүмкүнчүлүк бербейт да. Туура көп учурда мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын тажрыйбасы жок. Бирок бул мындай замкнутый круг, каяка барып тажрыйба алат. Демек ошол эле мисал үчүн социалдык өнүгүү министрлиги мага деле шанс берди. Госрегистр, ошо дело производства же башка кассир жагында иштеп атышабы жигиттер 5 адам деп уктум. Иши кылып мүмкүнчүлүк берүү менен тажрыйбасы көбөйүп, анан жакшы жумушчу болуп өзүнүн потенциалын ачат да. Азыркы заманга жараша мындай ойлонушубуз керек да. Көп мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды майыптык топторду берип, жөлөк пулдарды берип, мындай мойнунга арттырып багып отуруу оңойбу же жумушка түртүп максималдуу түрдө заманга жараша азыр деген онлайн жумуштар толтура. SMM контент деген жумуш бар. Бул жерде отуруп интернет бар болсо, мындай жазганды билген, мындай минималдуу түрдө компьютерди билген, ой жүгүртүүсү жакшы, кандай бир сапаттарга ээ болуш керек да. Демек минималдуу түрдө туура азыр мамлекеттик деңгээлде аны билбейбиз, мүмкүнчүлүгүбүз жок, тиги бу дейбиз. Бирок ошол эле биз бир жылда бир жолу мамлекеттик мекемелердин жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга түзгөн шарттарын биз экспертиза кылганда, көп мекемелер бизге айтып келет, акчабыз жок, шартыбыз жок деп атабыз, анан болбой атат деп. Бирок ошол эле учурда
жакшы деген баага татыктуу болгон социалдык өнүгүү министрлиги, генеральная прокуратура, башкалар дагы болгон аракетин жасап шартын түзүп жатпайбы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга? Демек, кыймылдаса болот экен Жасса да. болот, бул баягы Актанса, жетекчинин же болбосо ошол жакта кызматтагылардын деле жеке көз карашына да байланыштуу болуп калышы мүмкүн да. ооба, туура айтасыз. Кичине бир ой жүгүртүү кылып, ойлонуп кантсем экен деп мындай кеңешип ишти, мисалы үчүн ошол эле социалдык өнүгүү министрлиги пандусын жактырбай, биз 3 жолу Кайра жасаткансыңар? реконструкция болду. Канча жолу кеңешип, экспертизадан өтпөй калат, бирок азыр жыйынтыгында эң жакшы пандустардын бири социалдык өнүгүү министрлигинде.